Жаңырган аптада жүз берген акыркы окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Рекордтук көрсөткүч бүгүн 205 адамдан илдет аныкталды. Өлкө башчысы Москвадагы жеңиштин 75 жылдык иш-чарасына катышат. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Чүй облусунда бир үй бүлө 4 күн бою той берип келген коноктордон вирус аныкталды. Бишкек шаарында коомдук транспортторго чектөө киргизилди. Ош шаарында талаптарды аткарбаган 4 кафе 15 күнгө жабылды. Кырдаалга байланыштуу курулушу токтогон мектептер, маянасын ала албаган жумушчулар. Чоңураак объем деп туруп кирген болчу биз декабрда 27-синде. Ну бирок ошол акча сожаление бизге колго келбей атат. Мына айтканда. Жо материал жеткирип бере албайт, жо болбосо акчаны жеткирип бере албайт. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандар кескин көбөйүүдө. Арасында вирусту кайдан илештирип алганын билбегендер да арбын. Бүгүн 205 адамдан коронавирус аныкталып, оору жуктурган 3 адам каза болду. Өлкөдөгү кырдаалга баш ийбей той өткөргөндөр да катталып, Чүй облусунда бир үй бүлө 4 күн той берип келген коноктордон вирус аныкталган. Бул өлкөдөгү илдеттен жайылып кетүү коркунучун жаратууда. Сутка ичинде коронавирус аныктай турган 2289 изилдөө жүргүзүлүп, дагы 205 адамдан коронавирус илдет аныкталды. Алардын ичинде 26 медкызматкер да бар. Бишкек шаарында 82, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 25, Ош облусунда 20, Ысык Көл облусунда 10, Жалал Абад облусунда 8, Баткен облусунда 12, Нарын облусунда 19, Талас облусунда 6 учур. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 3356 жетти. Алардын ичинен 2021 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми бүгүнкү күнгө карата коронавирус жуктурган 40 адам каза болду. Өткөн суткада илдет жуктурган 10 киши айыгып, ооруканадан чыгарылса, илдет жуктурган 3 адам каза болду. Каза болгондордун саны бүгүн 40га жетти. Акыркы 24 сааттын ичинде 3 киши каза болду. Бул кыргыз түрк ооруканасында бир аял, 52-жылкы Талас аймактык ооруканада бир аял, андан кийин Ноокент аймактык ооруканасында бир аял. Буларга туугандарына терең кайгы менен көңүл айтабыз. Азыркы тапта ооруканада 571 адам жатат. Алардын ичинен 36 бейтаптын абалы оор, 11 бейтап реанимацияда, 155 адамдын абалы орточо оор, 380 бейтаптын абалы канааттандырарлык. Калган 724 адам үй шартында медициналык көзөмөлдө турат. Жарандар санитардык эрежелерди сактабай жаткандыктан вирус кескин көбөйүп, мамлекеттик кызматкерлерден аныкталууда. Учурда коомдук телерадио корпорациясынын бир нече кызматкери коронавирус жуктуруп алды деп шектелүүдө. Ал арада өлкөдөгү кырдаалга карабай, көп сандаган адамдардын катышуусунда тажия, той маарекелери уланып жатат. Мындан улам коронавирустун үй бүлөлүк очоктору пайда болууда. К сожалению, некоторые знают, но зная, идет. Чектөөлөргө карабай көп сандаган адамдардын катышуусунда тажия той маарекелер уланып жатат. Бул COVID-19 жайылып кетүү коркунучун жаратат. Москва районунда бир үй бүлө кызын узатып 4 күн катары менен той бериптир. Эми ошол тойдо болгондордон вирус чыгып атат. Жумуштан жугузуп барып үй бүлөсүнө тараткандар бар. Жөнөкөй эле санитардык нормалар сакталбай жатат. Бир үй бүлөдөн 5-6 адам ооруканага жатып калган учурлар кездешүүдө. Провожал дочку и сколько людей приходили. Теперь вот оттуда начинается. Учурда ар бир аймакта эпидемиологиялык абал боюнча мониторинг жүргүзүлүүдө. Эгер эпидемиологиялык абал курчуй турган болсо, катаал чаралар көрүлүп, кайрадан чектөө киргизилиши ыктымал. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Саламаттыкты сактоо министри Кыргызстанда ооруканалар талапка жооп бербей турганын айтты. 22 июндагы брифингте медицина кызматкерлерине коронавирус жугуу себептери тууралуу суроого жооп берип, бейтапканаларда жуунуучу жайлар жоктугун, жугуштуу оорулар бөлүмдөрү начар абалда экенин белгиледи. Министр медицина кызматкерлеринин арасында да эреже бузуп чогуу тамактангандар, аралыкты сактабагандар бар экенин кошумчалап, илдет ушундан улам да жугуп жатканын билдирди. Март айынан бери Кыргызстанда COVID-19 диагнозу 582 медицина кызматкерине коюлду. Алардын 2 каза болуп 387 айыкты.
Коронавирус илдети статусқа қарабайт, адам тандабайт. Бүгін бір қатар жоғырқы кенештен депутаттарынан аппарат қызматкерлерінен илдет анықталды. Бұға чейін ода әлі мерлер бұл оруға чалдыққан. Авал құрчып, ору еркен болу аштады. Чектегі алу зарылдығы жаралды. Бірок республикалық штаб ойлонып жатқан айтты. Аларда адистер орудағы көбесі тұрыштық беру татал екен ескертуді. Қалдарбек Абдыраманов бұға чейін абал құрчып кетші мүмкін деген ескертусін біздің канал арқылы білдірген саламаттықты сақтау тармағында бір неше жылдан бері емгеге сіңген адис ору көйіп кетсе тұрыштық бер албасын айтқан. Алған емес медицина алсыз екен деген ашық ескерткен болчы, бірақ аға мойын сұнып құлақ салбағандар ұчырдағы балды күтіп қалышты. Мен врач қатар бұны көріп тұрам да, титіреп қорқып тұрам, азыр деле. Құдай бетін арғысын. Мұрда 10-ден 20-ға чейін көрсеткішті ору жұқтырып алғандар қатталса, азыр 10 есеге өсті. Бүгін көрсан 205-ке жетті. Көзімелден шығып кеткені ұшыл емес пе? Біздің медицинаның ахуалы бұға дайыр емес ті. Елгертелі мұны 2 жарым ай, 3 ай мұрынды біз айтып біле жүріңіз. Жазып, сіз мектеп жазып біле жүріңіз. Ошо 3 ай мұрын өкімет больница құрып қойғанда 4 ай болып кетті. Март айларында, февральда, ошо Қытайда шыққанда, шуңа ошол тиіштүү чараларды көргенде мүмкін азыр 4-5 айдың ішінде әрбір облысқа бірден кішінекей инфекционный больница құрып қойсақ болады деді. Азыр өзімер көрсеңіз, медицинаның ахуалы базаның деңгейі ошол 3 ай 4 ай мұрын қандай болса ошондой. Тескерісінше дағы оорлашып қалды. Себебі врачтар шаршады. Массалық түрде көшеге шығып ережені сақтауны естен шығарышты. Анткени еркіндік берілгенден кейін оруға ишенбегендер дағы көбейді. Бұл учурда мамлекеттік қызматкерлер дағы илдетті уда жұқтырған учур катталды. Алғач ору чыңалып жаткан учурда Арван районунун акими Айтыбаевтан COVID-19 анықталды. Андан соң аким президент менен дағы жолуққан болчу деген шектенүү орун алып баштады. Бұл эң кооптуу жагы ошол болуп атат да, биз билбейбиз кимде оору бар экенин. Кимден коркунуч күчсө болот, анан кимди изолировать этиш керек экенин билбей атабыз да, ошондуктан биз бул кооптуу жагдайга азыр кабылдык. Көп узабай ошол эле күнү Жалал Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев дагы илдетти жуктуруп алды. Ага ылайык мэрия карантинге алынып, алар менен байланышта болгон 50 адам анализ тапшырып, үчөөнөн илдет аныкталды. Андан соң Бишкек шаарынын мэри дагы вирусту жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Иштөө тартибине өзгөртүү киргизилди. Буга чейин штаттык режимде бардык кызматкерлер иштеп келген болсо, бүгүндөн тарта шаардык мэрия карантинге алынып, кызматкерлер аралыктан иштөөгө өттү. Илдет эч кимди эргебейт, статусуна карабайт, болгону сактануу зарыл. Бул учурда оору жогорку кеңешке чейин жетти. Эл өкүлү Бейшеналы Нурдиновдон дагы жогорку кеңештин маалымат катчысы Ибрагим Нуракун уулунан дагы илдет аныкталды. Учурда ооруканада жатышат. Өз абалы боюнча социалдык тармактарда бөлүшүп турган кызматкер алгач деми кыстыгып, дем алуусу начарлаганын дарылануудан соң абалы турукташып калганын айтууда. Жалпы жөнүнөн маанай жакшы. Температура жок. Анан кийин бул жерде карагандар да жакшы докторлор күнү-түнү келип атат. Бишкек шаарынын аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматовтон да COVID-19 аныкталды. Маматов ооруканада орун жетишсиздигин айтып, үйдө дарыланып жатканын билдирди. Ал өз сөзүндө коронавирустун экинчи толкуну келгенин белгилейт. Андан сырткары Өнүгө Прогресс саясий партиясынын төрагасы Бакыт Төрөбаев дагы ооруну жуктуруп алган. Бүгүн бул катарга дагы башка депутаттар кошулду. Жогорку кеңештин 2 депутаты жана аппараттан 3 кызматкеринен илдет аныкталды. Буга байланыштуу кечээ күнү Ак Үйдө дезинфекция иштери жүргөн. Абал Курч бул учурда саламаттыкты сактоо министри мурдагы чектөөгө кайтарым билдирди. Мында улам оору тизгиндөө үчүн жарандардын кыймылы дагы токтотулат. Өкмөт ушу азыркы акыбалды эске алып, ушу мен айтып аткан акыбалдарды эске алып бир чара көрүш керек барбычы. Кандайдыр бир жана чектөөлөрдү киргизиш керек. Антпесе элди жөн эле мындай өзүңөр билдиңер деп койгондо болбойт. Ошоларды караган врачтар жетпей калышы мүмкүн да. Муну ушул өкүнүчтүү жагы ошол да, кооптуу жагы ошол. Мен врач катары ушундай аябай кооптонуп атам да, эгерде ушундай болуп кетсе, анда биз чындап эле элибиз дагы, ушул өкмөт дагы, медицина кызматкерлери дагы кыйналып калабыз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчар Асылбек уулу, 7-канал, Ош.
Дүйнөдө вирус жуккан эң көп учур катталды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дүйшөмбү күнү акыркы бир күндүн ичинде коронавирустагы 183 миңден ашык адамдан табылганын билдирди. Бул пандемия маалындагы эң чоң көрсөткүч болуп калды. Ага ылайык, оору жугузуп алгандардын теңинен көбү 116 миңден ашыгы түндүк жана түштүк Америкага туура келет. Бразилияда акыркы бир күндө вирус 55 миңден көп адамдан аныкталып, рекордтук чекке жетти. Бул өлкөдө оорудан 50 миңдей киши көз жумду. АКШда соңку 24 сааттын ичинде 36 миңден ашык кишиден табылды. Дүйнө жүзүндө коронавирустан 466 миңден көп бейтап көз жумду. АКШдагы Джон Хопкинс университетинин эсебинде өпкөнү сезгенген вируска кабылгандардын жалпы саны дүйнө жүзү боюнча 9 миллионго чукулдады. Кымыш өлкөлөрүндө да коронавирус инфекциясы басаңдай элек. Соңку учурда COVID-19 вирусун жуктуруп алгандар мамлекеттик кызматкерлер болууда жана алардын саны күн санап көбөйүүдө. Кымыш өлкөлөрдүн айрымдарында өзгөчө абал режими каттуу кармалганына карабай, абал өзгөрүүсүз бойдон калууда. Ал эми кээ бир коңшу өлкөлөрдө кайрадан өзгөчө кырдаал режими киргизилиши мүмкүн экени айтылууда. Шектеш өлкөлөрдө абал кандай? Кабарчыбыз териштирип көрдү. Улуттун лидери Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев коронавирус жуктуруп алгандардын катарын толуктады. Бирок тынчсызданууга негиз жок экенин анын пресс кызматы кабарлады. Эл басы эми бардык иштерин үй шартында улантып жатат. Бардык соода жайларын жана базарларды, фитнес борборлорун убактылуу жабуу керек. Коомдук транспорттун иштөөсүнө чектөө коюлат. Жогорку кызматта иштеген чиновниктердин арасынан вирус жуктуруп алгандардын катарын Казакстандын саламаттык сактоо министри Элжан Бертанов, палатанын спикери Нурлан Нигматуллин жана өлкөнүн вице-премьер-министри Эралы Төкжанов толуктады. Азербайжанда карантиндик кырдаал 1 августка чейин улантылды. Бул убакытта өлкөнүн чек арасы дагы жабык болот. Күн сайын орто эсеп менен вирус жуктургандардын саны 300 ашууда. Вирусту жуктургандардын жарымы Баку шаарында катталууда, ошондуктан өлкөнүн чоң шаарларында тартип күчөтүлгөн. Случаи инфицирования коронавирусом также. Коронавирус жуктургандар мажилисте дагы катталды. Инфекция парламенттин эки кызматкерлерин табылган. Алар ооруканада жана өздөрүн жакшы сезип жатышат. Ал эми алар менен контактка барган коллега карантиндин талаптарына ылайык изоляцияга алынды. Изолированы в соответствии с правилами карантина. Өзгөчө абал режими Арменияда 13 июлга чейин уланат, бирок бийлик жарандары өздөрү карантиндик эрежени бузуп жатат деп айтууда. Бул жумада премьер-министр Николь Пашинян дагы бир жолу көчөгө чыгып жарандарга бет кап таратты жана аны тагынып жүрүү канчалык маанилүү экендигин түшүндүрдү. Эгер биз дистанцияларды сактабасак, бет каптарды тагынбасак, бул эпидемияны токтото албайбыз. Бул кырдаал мындайча уланат. Оор жуктургандар каза болот жана цифралар көбөйөт. Бул деген өзүбүздүн эл жакындарыбызды өлүмгө түртүп жатабыз дегендик. Поведением просто приговариваем к смерти сотни, если не тысячи. Эгерде сиз коомдук жайларда карантин эрежелерин сактабай, бет кап тагынбай жүрсөңүз, анда 30 доллардан айыппул төлөйсүз. Покупателям не следует кардарлар кооптонбой эле койсо болот. Биз күн сайын хлор менен оордубузду тазалап турабыз. Белоруссияда көп убакыт тыныгуудан кийин театрлар өз ишин баштады. Биринчилерден болуп Минскиде шаардык театр Янки Купалы көрүүчүлөргө өз эшигин ачты. Бирок көрүүчүлөр санитардык эрежени так сактоосу зарыл. Залда 100 адамдан ашык кирүүгө болбойт жана ар бир сеанстан кийин театрдын ичи дезинфекцияланып турат. Только за последние 10 дней. Акыркы 10 күндүн ичинде эле бул медициналык каражаттардын жетишсиздиги байкалды. Азыр коомдук жайларга ал каражаттар коюлуп жатат. Общественного питания. Ал эми Москвада жайкы верандада чай ичүү жаңы эреже менен болот. Маселен, бир үстөлдө 3 адамдан ашык отурууга тыюу салынат жана үстөлдөр бири-биринен 2 метр алыстыкта болуусу кажет. Бир жагынан шаан шөкөт азайса, экинчи жагынан романтикалык жолугушууларга эч ким тоскоол боло албайт. Биздин коноктор смартфон аркылуу эле тамактарга буйрутма берсе болот. Бул деген менюну жеткирип берген кызматкер менен контакт азыраак болот. Санитардык эреже да сакталат. Адистер ким кандай түшүнбөсүн, COVID-19 илдети бар экенин жана анын экинчи толкуну каптоо коркунучу келатканын айтышат. Ал эми коомдук жайларда бет капты чөнтөккө салып жүрбөй, аны дайыма тагынып жүрүү абзел дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Бүгін Ош шаарынын базарлары дезинфекциялоо үчүн жабылды. Акыркы күндөрү санитардык абал сакталбай, текшерүү учурунда антисептикалык каражатсыз бет кабы жок жүргөн жарандар көбөйгөн. Мындан улам жума сайын дүйшөмбүдө санитардык күн өткөрүлүп турат. Ал эми кечки рейд учурунда 4 тамактануучу кафелерге айыппул салынбастан 15 күнгө жабылды. Каладагы келечек, тешикташ, бир катар жайма базарлар жанаанын аймагындагы ишкердик менен алектенгендер убактылуу ишин токтотту. Эми борбордук базарлар ар жуманын дүйшөмбү күндөрү жабылып, дезинфекция иштери жүргүзүлөт. Азыр бүгүнкү максатыбыз негизинен мына соода сатып болгон жерлерди дезинфекция кылышыбыз керек. Андан кийин алардын өзүнүн графиги бар, график боюнча баягы көп кабаттуу үйлөрдүн араларын, ошолордун бардыгын дезинфекция кылыш керек. Өкмөт деле карап отуруп эсен, ушу менчик базардын ээлери дагы өздөрү дагы аракет кылып, мен муну эки чоң базарды айткан жокмун, эми шаардын айланасында көп да мындай базарлар. Ошолор өздөрү дагы күтүп отурбасын, дезинфекция иштерин жүргүзүш керек, анын текшерүүлөрдү атайын биздин мобилдик группалар бар, азыр текшерүү иштерин жүргүзүп атат. Ошого карата чараларды да колдонобуз. Буга чейинки жүргүзүлгөн текшерүүлөрдө сатуучуларга жана кардарларга аралыкты сактап, бетқап кийип жүрүү керектиги эскертилген. Күндөн күнгө көбөйүп жаткан оорудан улам эл көп чогулган жерлерде санитардык чаралар күчөтүлүүдө. Залалсыздандырууга 2 өрт өчүрүүчү уна жана 2 тайпага бөлүнгөн топ иш алып барып жатат. Ал эми кече шаар аймагындагы кафе, ресторандарда текшерүү жүрүп, талапка жооп бербеген жайлар 15 күнгө жабылды. Андагы чогулган адам 50-дөн ашпосу керек деген менен аралык сакталган эмес. Кафелер кечки саат 10-го чейин иштөөсү шарт. Күнү түн иштей, сутка иштей, кел мына жерге муш ташыша, сийишет, ичип чычат. Канча жолу биз мына кыздарымы дагы уруп, тынчтык болбойт атат кыскасы, ушу Алтын Ордо дам албады. Текшерүүчү топ Хабиби кафесине барганга чейин аларга алдын ала маалымат жеткен. Кафенин кызматкерлери кардарларын даярдап, жарыктарын өчүрүп, эшиктерин кулпулап алууга жетишишкен. Кийин администратор оозунан жаңылып, камерага түшүп калабыз деп кардарлар кете албай калышты деген таризде көпкө чейин киргизбегенге аракеттенди. Можно ли работать или нет? Араб текшерип кетсеңиз азыр ичинде адамдар турат, милиция балдары айтып атат, ичинде адамдар бар депчи, свет өчүрүп койдуңарда. Талаптарга баш ийбей иштеп жаткан эс алуу жайларынын катарын Ачак деп аталган кафе да толуктайт. Талапка жооп бербеген жайды жабууга чара көрүлө баштаганда администратору чыр чыгарып таанышын ачала баштады. Андан соң толтурулган токтомго кол коюудан баш тартып, текшерүүчүлөр тарабынан түшүндүрмө берилгенден кийин кол коюуга макул болду. Могу жерди дагы жаап койгондон кийин ачып кирсек, ичин кылтанган жердин ичинде өзүңүздөр көргөндөй столдо адамдар тыгыз отуруп алып тамак жеп отурушкан экен. Сыртынан жаап койгон, ичинде отурушат. Алардын баардыгын азыр түшүндүрүштөрүн айтып чыктык. Эч кандай маска жок, эрежелер сакталбайт. Тыгыз отурушат, 1,5 метрдик расстояниялар жок. Эми бул жерге дагы биздин сотрудниктердин атынан актылар түзүлүп, эми 15 күнгө жабылат ошол эрежелердин баарын аткарганга чейин. Текшерүүнүн жыйынтыгынан кийин Ош шаарында 4 кафе 2 аптага жабылды. Эскертүүлөргө карабастан эпидемиологиялык абалды курчутууга себепкер болгон коомдук жайларга мындан да катуу чара көрүлүшү күтүлүүдө. Мерим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош шаары. Коронавирус элдете көбөйүп бара жатканына байланыштуу Бишкекте ишембе күнү түштөн кийин коомдук транспортко чектөө киргизилсе, жекшембе күнү коомдук транспорт каттамга чыкпайт. Ал эми аймактар аралык коомдук транспорттарга чектөө киргизилмекчи. Мындай чектөөлөрдүн киргизилишине айдоочулар нааразычылыгын билдирип, ишти токтотпой тургандыктарын айтышууда. Кабарчыбыз айдоочулардын арыз муңун жеринен угуп келди. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Бишкек шаарында коронавирус илдети күчөп, абал кыйындап бара жатканына байланыштуу ишемби күнү түштөн кийин коомдук транспортко чектөө киргизилип, жекшемби күнү автобус, кичи автобустар каттамга чыкпай турганын билдирди. Ошондой эле илдетти жайылтып жибербеш үчүн облустар аралык коомдук транспортко да чектөө киргизилери маалым болду. Демалыш күндөрү коомдук транспортту токтотуу, ишин токтотуу болуп эсептелип атат. Бул ишемби күнү түштөн кийин токтотсок, андан кийин ошол жекшемби күнү толук кандуу ушул коомдук транспортту токтотуу максатка ылайык деп турабыз. Биздин Бишкек шаары менен региондордун ортосундагы коомдук транспортту токтотуу маселесине кайрылып жатабыз. Мен ойлойм, бул дагы туура кадам болот. Себеби дегенде бүгүнкү күндөгү Бишкек шаарында чыгып жаткан ооруларды региондорго таратпашыбыз керек.
Өкмөттүн коомдук транспортту чектөө боюнча сунушуна айдоочулар караманча каршы чыгып, ишти токтотпой тургандыгын билдиришүүдө. Алардын айтымына караганда, бардык кич автобустун айдоочулары санитардык эрежелерди сактап жатышыптыр. Ошого карабай, өкмөттүн ишмердүүлүгүбүзгө чектөө киргизиши калпыстык деп баалашат. Элди эс ойлодот, мамна кыйын кырдаалда итак эле баягы жазыстан бери мына карантин болуп атат, жазыстан бери. Кыргызда жакшы сөз бар, жастын бир күнү бир жылга тете депчи. Анткени жастын күнүн айдоо себебин убагында мына иттеги элдер кандай кыйналды, мына кризис болуп атат. Эртең эле күз келет, кыш келет, анан эмнеден сактап да калабыз, азырчы мына токтотобуз болот. А бизде как положено, санитарный нормалар баары аткарылып атат. 12 кишиден таш отабыз. Бизде эмне деген кредиттер бар, аларды ким төлөйт? Бизди токтотуп койгондо. Туура эмес деп ойлойбуз өкмөт жагынан. Бизди караш керек. Токтотууга муктаждык деле кереги жок бизге. Болгон требованиянын баардыгын аткаратабыз. Ысык Көл, Нарын облустарына кеткен коомдук жүргүнчүлөр да коомдук транспортко чектөө коюлушуна нааразы болушууда. Такси менен алыска аймакка кетиш кымбатка турат. Ошондуктан кичи автобустардын каттамына тыюу салынбашы керек дешет. Бул маршруткаларды токтоткон такыр туура эмес да, себеби элде акча жок, таксилер баары бир иштейт. Анан асманын башын төлөй албайт элдер. Элдин акчасы жок болгон сайын улам эле бир кириптер кылып эле тыга бересиңерби? Аябай каршымын. Эчтеке токтобосун, жумушта токтобосун. Элдер деген өлгөнү калды уже. Бакарларга, адамдар көп жүргөн жерлерге, ошол эле коомдук транспорттарга чыкпай коюш керек да, ошол эле жок. Ал эми өкмөттүн жанагындай чектөөлөрү кандай таасир берет, мен ага мындай ишене бербейм да. Бишкек шаарында дем алыш күндөрү коомдук транспортко чектөө киргизилишинин себебин акыркы күндөрү илдеттин баш калаада көбөйүп кетиши менен түшүндүрүшөт. Ушул дем алыш күндөрү баарыбыз тең ушул жүрүштү азыраак кылып, үйүңүздөрдө отуруп, үйүңүздөрдө отургула дагы бир кайрылуу жасап атабыз. Экинчи баяндама, бул экинчи баяндамабыз коомдук транспортту ишемби күнү түшкө чейин жүргүзүп, анан кийин түштөн кийин дем алыш күнү жекшемби күнү толук эле жүрбөйт. Бишкек шаарында коомдук транспорт иш күндөрү кадимкидей режимде иштей берет. Ал эми аймактар аралык коомдук транспорттор токтогону менен такси чектөөсүз борбордон башка аймактарга каттамын жүргүзө бермекчи. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин чакыруусу менен 24 июнда 1941-1945 жылдардагы Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына арналган иш-чараларга катышат. Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Данияр Сыдыковтун билдиришинче, иш сапарынын алкагында Москванын Кызыл Аскер аянтында, ошондой эле Кремль дубалындагы белгисиз жоокердин күмбөзүнө гүлчамбар коюу азимине катышуу пландаштырылган. Эле кетчү нерсе 75 жыл мурун ушул күнү 1945 жылдын 24 июнунда Кызыл Аянтта жеңүүчүлөрдүн легендарлуу тарыхый парады болуп өткөн деп баса белгиледи Данияр Сыдыков. Өлкө башчысы бүгүн өзүнүн кеңешчиси Дастан Догоев менен маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Алтынбек Исмаиловду кабыл алды. Мамлекет башчысы Дастан Догоевду Гарвард университетине өтүшү менен куттуктап, окууларына ийгиликтерди каалады. Өлкөнү санарептештирүү боюнча мамлекеттик саясатты алга жылдыруудагы салымын канааттануу менен баса белгиледи жана анын алган билими келечекте республиканы өнүктүрүүгө иш жүзүндө колдонууда пайдалуу болоруна үмүт артты. Дастан Догоевке Кыргыз Республикасынын президентинин кеңешчиси катары өлкөнү санарип трансформациялоо боюнча мамлекеттик саясатты ишке ашырууну координациялоо, ошондой эле санарептештирүү боюнча коопсуздук кеңешинин чечимдерин жана башка артыкчылыктуу багыттарды аткарууга көмөк көрсөтүү тапшырылды. Мамлекет башчысы санарептештирүү алкагындагы долбоорлорду ишке ашыруу мурдагыдай эле темпте уланышы керектигин айтып, калк, бизнес жана мамлекет ортосундагы өз ара аракеттешүү процесстерин автоматташтыруу боюнча иштерди күчөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Президент Алтынбек Исмаиловдун жаңы кызматындагы ишине ийгиликтерди каалап, өлкөнү санарептештирүү мамлекеттик саясаттын жакынкы жылдарга карата артыкчылыктуу багыт экенин эске салды.
Кыргызстандын премьер-министринин маалымат катчысы Адилет Султаналиев кызматынан кетти. Бул кабарды өкмөттүн маалымат кызматынын жетекчиси Чыңгыз Эсенгулов тастыктады. Анын айтымында Султаналиев ээлеген кызматынан өз каалоосу менен арыз жазып кеткен. Адилет Султаналиев Мухаммедкалый Абылгазиев премьер-министр болуп тайындалгандан кийин тагыраагы 2018 жылдан бери өкмөт башчынын маалымат катчысы болуп иштеп келген. Ош шаарында эл аралык террордук уюмдун мүчөсү кармалганын УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, буга чейин 31 жаштагы адамга карата кылмыш жаза кодексинин 395-биренесинин 2-бөлүмү жалданоочулук боюнча иш козголгон. Кармалган киши 2014-2017 жылдар аралыгында Сириянын аймагында болгон. Ал убакта Сирия Араб Республикасынын өкмөтүнүн аскерлерине каршы куралдуу жаңжалдарга катышып келген. Соттук териштирүүнүн материалдары жана Ош шаардык сотунун чечими менен анын жашаган жеринде санкцияланган жүргүзүлүп, кандайдыр бир тыюу салынган буюмдар табылган жок деп айтылат маалыматта. Кармалган адам УКМКнын камак жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Жерде трансформациялоо боюнча мыйзам долбоорунда кемчиликтер бар жана ал кечиктирилип жатат деген талап менен 100 адам өкмөт үйүнүн алдына митингге чыкты. Буга чейин айдоо жерлерге турак үй куруп алган жана жеке менчик укугуна мамлекеттик актылары бар жарандардын маселелерин чечүүгө багытталган мыйзам долбоору парламенттин кароосуна жөнөтүлгөн. Анда өкмөт 11 000 жер участогун трансформациялоону көздөп жатканын айткан эле. Акцияга чыккандардын эки талабы бар. Биринчиси, мыйзам долбооруна буга чейин үй курулуп калган гана жерлерде эмес, элге берилген кеткен бардык жер тилкелерин киргизүү. Экинчиси, жогорку кеңеш каникулга тарап кеткенге чейин мыйзамды кабыл алып берүү. Чогулган эл өкмөт бул маселени чечип бермейинче нааразычылык акциясын токтотпой турганын айтууда. Жалал Абад облусунун Сузак районуна караган Ырыс Кулбек Чанаков мектеби 40 жылдан бери иштеп, оңдоп түзөөгө муктаж болуп келген. Өткөн жылы декабрдан тарта республикалык бюджеттен капиталдык оңдоп түзөө иштери башталган болчу. Ошол жылдын март айынын башында каражаттын жоктугунан жумуш токтогон. Капиталдык ремонт иштерин жүргүзгөн кызматкерлер ушул күнгө чейин эмгек акысын толук ала албай жатышканын билдирип, 7-чи каналга кайрылды. Сузак районуна караган Ырыс Кулбек Чанаков мектеби 1980 жылы ишке берилген. Андан бери эч кандай оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Авариялык абалга кептелген мектеп өткөн жылдын декабрынан тарта республикалык бюджеттин эсебинен капиталдык оңдоп түзөө иштери башталган. Бирок каражаттын жоктугунан март айынын башында жумуш токтогон. Сузак районунун тургуну Анарбек Хакимов аталган мектептин 2-кабатына жоопкерчилик алган. Алар бөлүнгөн жумуштун 80% аткарышкан. Ал иш жерде иштеп эле азыр ошон үчүн булар келе албады. Мен келдим, мен өзүм дагы 10 күн болду ишке чыкканыма. Муну күткөн мен, акча жок баары бир. Ошон айына мен өзүм дагы ишке чыгып кеткенмин азыр. Бул өкмөт ишинен биз бир чоңураак объем деп туруп кирген болчук биз декабрда 27-синде. Ну бирок ошол акча сожалением биз колго келбей атат. Айтканда жо материал жеткирип бере албайт, жо болбосо акчаны жеткирип бере албайт. Келишим түзгөн ай курулуш жоопкерчилиги чектелген коому мээнетинин акысын толук бербей жатканын айтат. Ал өзү аркылуу 300 тан ишке тарткан. Бүгүнкү күндө аларда анан кызмат акысын талап кылып жатышат. Шериктер 2 күндү биринде, керек болсо 3 күндү биринде, бир күн күндө эле чалат. Акча не болду? Акча не болду? Акчаны мен алып бербей койгондой болот ам аларга. Үйүмө келип азычуу салып көрдү. А бул жерде карапайым элде иштеген, эмгек кылган адамдар акчасын ала албай күйүп кете беребиз. Мудан мурдаян мен кылганмын өкмөттү жумушуну. Ну бирок акчаны сожалением бербей койгон. Оңдоп түзөө учурунда 560 окуучу эски имаратта 3 смена окуп келишкен. Мектеп жамааты жаңы окуу жылына чейин оңдоп түзөө иштери бүтүп калса дейт. Бирок куруучулар акысын алмайынча жумушту толук бүткөрө алышпайт экен дейт мектеп директору. Ошолго документтер бар бүтүргөнбүз. Декабрь айында башташкан иште. Баштап жакшы эле баштады. Декабрь, январь, февраль, почти мартка чейин иштеди. Иштегенден эле анан усталар кетип калышты. Азыр эми негизинен көрдүңүздөр, шубак электричество бүткөн, пол эшик калды, анан спортзалдын шубагы эле калды, анан сыртын шубайт. Үстүн жапы түштү. Тендерди областтык капиталдык курулуш башкармалыгы өткөргөн. Алар куруучу компания буга чейин бөлүнгөн каражаттардын отчетун толук бере элек деген негиз кылышууда. Ошондой эле республикалык бюджеттен акча түшпөй усталардын акысын которо албай жатышканын билдиришти. 2,250,000 сомдук курулуш иштерин аткарган. Калган отчетторун 2,247,000 отчетторун беришкен. Анан ал жерден анча мынча кошумча иштер чыгып аткарылган. Бирок ал азыр такталып атат. Бирок быйылкы жылга акча бөлүнө элек. Ооба өкмөткө кайрылып баягы титулга ошо акча сурап ишканага курулуштун улантышка
өкмөткө бергенбиз. Ал жакта азыр каралып атат, титул бекилип келелек. Мектеп имаратынын капиталды оңдоп түзөөсүн ай курулуш жоопкерчилик чектелген коому тендерден уткан. 8 миллион сомго бааланган жумуш каражаттын жоктугунан токтоп турат. Кыргызстанда 200-гө чукул авариялык абалдагы мектептер бар. Ал эми дагы 200-дөй мектептин курулушу каражаттын жоктугунан токтоп турат. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Каданжай районуна караштуу номер 54-чү Эшме орто мектеби жаңы окуу жылынан баштап 1-чи класстын окуучуларынан тарта 7-чи класстын окуучуларын ысык тамак менен камсыз кыла алат. Балдарды ысык тамак менен камсыз кылуу үчүн атайын долбоору жазылып, тоок фермага ээ болушкан. Мындай демилгени колго алган мектеп жамааты балдардын тамактануусу өзгөчө мааниге ээ экенин айтышат. Өлкө аймагында тоок ферма менен балдардын ысык тамагын камсыз кылган 3 мектеп бар. Элеттеги саамалыкка кабарчыбыз барып келди. Номер 54-чү Эшме орто мектебинин көмөкчү чарбасында 288 тоок багылууда. Буга чейин аталган мектепте ысык тамак менен Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы камсыздап келген болчу. Мектеп жамааты 2016 жылы долбоор жазып, 2020 жылы тоок фермага ээ болгон. Учурда мектеп ысык тамак менен өзүн өзү каржылоодо. Мамлекет тарабынан берилгенден сырткары биз өзүбүздүн көмөкчү чарбаны дагы уюштурганбыз. Балдардын тамагын менюсун байытуу максатында тоок фермасы иштеп келет да, алардын менюсун азыр 4 жумага 4 түрдүү тамакты берип келгенбиз. Ал эми 2017-18 окуу жылында ушул тоок фермасынан түшкөн кирешенин эсебинен мектептин даярдоо классына, ошондой эле 5-чи класстын окуучуларына мектеп өзүнүн көмөкчү чарбасы эсебине ысык тамак берип келген. Гүлкумар Бекеева учурда тоокторго дан берүүдө. Минтип күнүнө 3 ирет кайталанат. Мындагы тоуктор атайын долбоор ишке ашкан соң 100 000 сомго кошуна облустан алынып келинген. Жыйынтыгында 100 окуучу ысык тамак менен камсыз болууда. Биз бул тоукторго эрте менен келип светтерин жандырып, 8-де жемин берип, суусун куюп, анан кийин түштө 2-де, саат 2-де түшкү жемин беребиз дагы, кеч 4-де светти өчүрүп, күнүгө ушинтип тоуктарды карайбыз. 2016 жылдан бери 54-чү Эшме орто мектеби долбоор жазып, ушул тоок фермага ээ болгон. Бүгүнкү күндө бул жерде 288 тоок бар. Бул тоокторду күн сайын 250 жумуртка алышып, анын кирешесин балдарга аталган ысык тамакка жумшалат. Бүгүнкү күнгө чейин бул мектеп 5-чи класска чейин ысык тамак менен камсыздап келген. Жаңы окуу жылынан болсо 6-7 класстын окуучуларына да ысык тамак берүүнү планда жатышат. Мектепте балдарыбыз ушул тоок ферма ачылгандан бери өзгөрүштөрү жакшы. Балдарыбызга кандай десем, мурда мектепке сумкаларга нан салып келселер, азыр кардылар тоок келгенде дагы өздөрүнүн немеси үчүн окуп, билими күчтүүлөп аракеттенишет да. Бул мектептин тоок фирмасы биздин мектепке, элге салымы жакшы. Мектеп директорунун демилгеси ишке ашып, фермадан түшкөн каражатка башталгыч класстын окуучуларына ысык тамак уюштурулуп келет. Келечек ээлерине түзгөн мындай шартка ата-энелер да ыраазы. Тоок ферманын ачылышы менен жаңы жумуш оруну да түзүлгөн. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу. Күндүн өзөктүү окуялары мына ушулар болду. Ушул жана башка маалыматтар менен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook жана Instagramдан да окуп таанышсаңыздар болот. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламатта калыңыздар.